फोटो बनाए 20 रुपए की बना के दे रहे हैं अभी एंड टू एंड। कोई समय ऐसा था कि bir kezde el bizdin artıbıstan kalbay sürtkü tartıp koyasın deyip sıkanışçı. Lekin aaj bu samay ki hem log emi biz aların artından düşüp jatabız. Birok alar köp kızıktar emes. Neyi samaj bari? Foto foto banani mi sir? Mirza, sizdi sürtkü tartıbını kalabaysızbı? Darıo çağırıp berebiz. Digital zamana. Бұл Индияның Уттар Прадеш штатындағы популярды храмдары бар Барсана шары. Бұл жердегі фотографтардың бизнесі мұрда жақшы жүрчі, бірақ азыр алардың іштері жақшы жүрбей қиналышуда. Бұл кесіп ең көп дегенде, дағы 2 жыл жашашы мүмкін. Жақында фотографтарды бұл жерден көрбей қаласыз. Алты жылдан бері фотограф болып іштейм. Мұрда ішіміз жақшы болчу. Бірақ ақырқы бірнеше жылдан бері, айрықша камералы чөнтөп телефондар чыққаны, бизнесіміз жақшы жүрішпей қалды. Эми храмдын ичине кирген элдин сүрөткө түшүп койгулачы деп жалдырабыз. Биз бул жерге таңкы саат 5:00 келип, кечке чейин жүрөбүз. Бүгүнкү дүйнө Instagram, Facebook жана WhatsApp тууралуу. Адамдар сүрөттөрүн басып чыгарууга кызыкпайт. Алар санарип файлдарды сурашат. Алар Instagram же Facebook үчүн сүрөттөрүн жүктөгөлөрү келгенин айтышат. Азыр ар бир адамдын колунда Android смартфону бар. Андыктан сүрөтчүгө эмне үчүн акча төлөшүбүз керек? Дейки, ам апна фото 20 рупе мен дейре. Биз бир сүрөттү 20 рупийге сатабыз. Бирок биз сыяга, каска жана мукабасы үчүн төлөшүбүз керек. Ошондой эле биздин жардамчыларыбыз бар. Алар сүрөттөрдү басып чыгарып бизге жардам беришет. Бирок эл бул 20 рупийлик сүрөттү эч баалашпайт. Алар муну пайдасыз нерсе деп эсептешет. Биз бул санариптик доордо тарифтерди дагы көтөрө албайбыз. Эптеп акча табабыз. Бир сүрөткө 7-8 гана рупий табабыз. Бул жерде болсо 40-тан 50-ге чейин фотограф бар. Кээде кардарлар үчүн урушуп кетебиз. Фотографтардын айтымында пандемия кырдаалды ого бетер начарлатты. Пандемиядан улам адамдар азыраак акча корото башташты. Ошондой эле алар вирустан корккондуктан биздин аларга жакындашыбызды да каалабайт. Кээ бир адамдар профессионал фотограф болууну кыялданышат. Айрымдар башка аргасы жок болгондуктан ушундай иштер каалайт. Биз жашбыз. Муну үй бүлөбүзгө кошумча акча табуу үчүн жасайбыз. Атам үйдө ооруп жатат. Анын дары-дармектерине да акча топтой албайм. Бирок кээ бир күндөрү башка күнгө караганда жакшыраак болуп калат. Кандай сонун күн. Абдан кубанычтамын. Бүгүн 400 рупий таптым. Мен бир күн жүрүп мынчалык көп акча таппайм, бирок Кудай жалгап бүгүн бир заказ алдым. Өзүмдү бактылуу сезип турам. Биз ушул камеранын аркасы менен жашап жатабыз. Бул иштесе мен деле иштей берем. Эгер ал иштебей калса, мен да иштей албай калам.